Мына менен салып, мындай кылып жем берилет, туугандар. Мал ферма, уйларды айдап келдик, туугандар. Россия, Сахалин. Могул жактан кирет, азыр ичинде дойка кетип атат, дойканы тартабыз. Снимаешь, сколько. Мына ичинде уй салып атат. Ты вылаживаешь, что, блядь. Мына комбикорм берип атат. Комбикорм валяет. Мына кыргыз элим, уйлар көрүп атасыңар. Голштинский порода, 35-40 литр сүт бериш керек. Ошондой. Эми азыр 25 андай берсе керек булар, 25-30 или 35 андай, туугандар. Жайлоодо, Россияда. Азыр дойкаларыны да барып тартып көрсөтүп берем. Видеонун башында көргөнүңөрдөй. Обязательно лайкты басып, подписаться кылып, кнопканы эзип, катталып коюңуздар, туугандар. Шу видеого 5000 лайк чогултайлы. Баштадык анда. Азыр барып сарайларында полный тартып көрсөтүп беребиз. Билесиздер, Россияда, Сахалинде өткөндө да бир видео тарткан элек, ошондо адамдар келди, туугандар. Ошолор менен да интервью кылып эметип беребиз. Аэропорттон тосуп алып келип, документтерин бүтүрүп, бар жогун кылып берди, иштешип атат. Бир семейный келди, туугандар. Дагы келүүчүлөр болсо сүйлөшөбүз. Номер калтырам астына. Азыр жумушту көрсөтүп берейин.